берүүгө тапшырма ошол окуучунун эрдиги жана уялуу деген ким жөнүндө түздүк элек? Дайыр Асанов жөнүндө. Мисалы ошол Борбордогу номер 74 мектепте тандаган кесибин аркалап, балдарга кыргыз тили жана адабият сабагын кызыктуу өтүүнү максат кылган Кубанычбек Нарымбековдун классында адаттагыдай эле темага байланыштырылып, белгилүү инсандардын таржымалы баяндалып, мисалдар келтирилүүдө. Максат улам кезектеги каармандын эл үчүн жасаган эмгегин окуучулардын көңүлүнө уютуп, анын тарбия таасирин сиңирүү. Мугалимдин айтуусунда бүгүнкү күндө жаңы муундун окуучуларына кыргыз тили жана кыргыз адабиятын окутууда заман талап кылган жаңы ыкмаларды үйрөнүү зарыл. Мындан улам өзү да адистигин жогорулатуучу бир катар окуулардан өткөн. Көптөгөн ошол Кыргыз билим берүү академиясынын квалификацияны жогорулатуу институтунда окуулардан, курстардан өтүп, андан сырткары интернет булактарынан дагы жаңы маалыматтарды окуп атабыз. Анткени азыркы Z-муунун окуучулары бул жаңы билимди талап кылган, андан сырткары ошол жаңыча ыкмаларды талап кылган муун болуп эсептелинет экен. Ошолорго жаңы ыкмада билим берүү бүгүнкү күндүн жаңы талаптары болду десек жаңылышпайбыз. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө окуучуларда ошол кыргыз тили, кыргыз адабиятына болгон кызыгуусун арттыруу максатында ар кандай чыгармаларды талкуулап, ошону менен бирге эл аралык изилдөөлөргө даярдануу максатында экзамендер менен, тесттер менен иштеген учурларыбыз бар. Кызыктуу темаларды өтөт. Бизге кагаздарды алып келип, алардан аппликация жасап, ушинтип биздин агай сабактар кызыктуу өтөт. Мен буга чейин көптөгөн агайларды көргөм, бирок эң жакшысы бул Кубаныч агай деп ойлойм. Анткени агай биздин түшүнбөгөн нерселерди жакшы түшүндүрүп, сабактарыбызды жакшы окутат. Мен агайга рахмат айткым келет, анткени агай бизге көп билимдерди үйрөткөн, дагы деле үйрөтүп атат. Кылган ишин көрүп, иштегенин көрүп, быйылкы жылы биз ага класс дагы бердик. Азыр класс жетекчилик ишинде алып барып атат. Кабинетин дагы аябай жайында жакшы ремонт жасады. Балдар менен дагы, ата-энелер менен да аябай жакшы тил табышып, негизи мыкты мугалим деп айта алсам болот. Кубанычбек Нарымбековдун бул мектепте иштегенине быйыл 3 жылдын жүзү болду. Окуучуларга татыктуу билим жана тарбия берүү милдетин чоң жоопкерчилик менен кабыл алган мугалим кесип тандоодо жаңылбаганына сыймыктанат. Учурда өлкөбүздөгү мектептерде агайлардын саны аз болгондуктан, үй бүлөдөгү ата-энелерде эле мектепте агай эжейлердин тең салмактуу болгону балдарга билим берүүдө, тарбиялоодо мааниси чоң деген мугалим балдардын таза дүйнөсүндө иштеп жашоо кереметин баарын эле бериле бербөчү ырыскы катары санайт. Анан окуучуларга бул агай деп кайрылгандыгы, сол агайга өзгөчө мамиле кылгандыгы дагы бизге сый-урматтын жогорку экендигин билдиришет да. Мектепте эженин орду менен агайдын орду дагы ошол экөө тең да. Үйдө ата-эне кош канат болгондой эле мектепте агай менен эженин бир тең салмактуу болгону дагы окуучуларга билим жана тарбия берүүдө өзгөчө орунду элейт. Эркек агайлар көбөйүп калды, чындап айтыш керек. Бизде бир 5 эле азыр 10 болуп калдык. 10 агай болуп калды. Мен өзү аскерге чейинки даярдыктан берем, анан чоң класстарга физкультурадан берем. Келечекте мугалим болом деген биздин жаштарга, студенттерге сөзсүз кайрылам. Мектепке келип, бул балдарга билим берүү чоң милдет, ошону менен бирге бул чоң дүйнө да. Бул балдардын аруу дүйнөсүндө ошолорго аралашып, алар менен жаңы дүйнөдө жүрүү көп адамга мындай бериле бербеген талант болуш керек. Учурда номер 74 мектеп лицейинде 1200дөн ашуун бала окуйт. Аларга билим берип 79 мугалим эмгектенүүдө. Мектеп быйыл жаш адистер менен толукталып, бардык предметтер боюнча комплектелинген. Келген жаш мугалимдердин алардын бүтүргөн окуу жайы, билимин карап кабыл алдык. Ошол жаш мугалимдерге улуу муундан насаатчылар бекитилген. Ал мугалимдерге ошо иштерине насаатчылары жардам берип турушат. Андан тышкары мектептин администрациясында 10 киши эмгектенет. Окуу тарбия иштери боюнча орун басарлар, психолог, соцпедагог, мектептин уюштуруучусу бардыгы администрация 10 киши.
Мектеп жетекчиси өткөн жылы өлкө башчысы жарыялаган сынактын жеңүүчүсү катары келген. Иштегенине 1 жыл болсо да, мектеп лицейге бир катар жаңылыктарды киргизиптир. Алсак бир нече иримдер ачылып иштей баштаган. Мектепте ушул 1 жылдын ичинде көп нерсеге жетиштик десем жаңылышпайм. Мектепте көп иримдер ачылды. Аларга биз кабинет берип, алар дагы өздөрүнүн кружокторун мектепте өтүшөт. Биздин мектептеги иримдердин баардыгы бекер өтүлөт. Ирим демекчи, информатика, шахмат жана англис тилин үйрөтүүчү заманбап иримдер да уюштурулган. Англис тилин окуткан Улан Кошунбаевдин сабагында чет тилин үйрөнүүгө ынтызар өспүрүмдөрдүн аракети, берилген суроолорго жооптору кубандырбай койбойт. Тетрадь, да. Close book. Закрыть книгу. Молодцы, молодцы. Так, what is a flying animal? Катя, да? Queen. Не, no. Yes, say. Bird. Bird. Кошка. In English. In English. Cat, правильно. 2 жылдан бери балдарды окутуп келе жаткан дагы бир ирим заман талабына жараша ачылган информатика сабагы. Информатика сабагынын мугалими Кудайберген уулу Байзак мырзанын айтуусунда, информатиканы мыкты өздөштүрүү ар бир окуучуга азыр аба менен суудай зарыл. Балдардын келечеги үчүн ачылган бул ирим керек болгон материалдык техникалык жабдуулар менен толук камсыз болгон. Ар бир слайд-шоуда эмне кылабыз? Переходдорду коебуз, биринчи слайдка өзүбүздүн фамилия атыбызды жазабыз. Жазыңыз. Биринчи слайдты басыңыз. 2, 1. Бизде азыр 10 группа бар. 10 группада ар бир группада 8ден иштөө тактасы жана 8 окуучу катышат. Ошондо жалпысынан 80 окуучу келип бизге билим алат. Биз азыр технологиялар заманында жашап жаткандыктан кичинекей балдардын компьютерди колдонуусу жана интернетте сабаттуулугу, компьютерде сабаттуулугу аябай маанилүү. Ошондуктан биз биринчи интернет менен иштөөнү, компьютер менен иштөөнү жана фото, видео редакторлор менен иштөөнү үйрөтүп жатабыз. Улуу класстарга болсо программирование, Python жана HTML, PHP деген программаларды окуп үйрөтүп жаткан кезибиз. Азыр канча жаштан келет булар? Азыр болсо 4-класстан 9-класска чейинки окуучулар келип жатат. Бул жерде 4-класстагыларбы? Азыр 4-класстагылар. Булар кайсы программада? Азыр жалпы колдонуу компьютерде ошону үйрөнүп жатышат. Мындан сырткары бийчилердин, комузчулардын өнөр үйрөтүүчү топ иштейт. Иримдин катышуучулары мектепте өтүүчү ар түрдүү салтанаттарга активдүү катышып, үйрөнгөн өнөрлөрүн келген конокторго, мугалимдерине, ата-энелерине тартуулап турушат. Иримге комуз кармаганды билбей келишкендери да үйрөнүшүп, азыр кадыресе күүлөрдү чертип калышыптыр. Мен атым Бапаева Касиет, мен 4-Б класста окуйм. Мен ушу комузга барып жүргөнүмө уже 1 жыл болду. Ошо азыр деген биз Токтогул Сатылгановдун Жаштар маршы деген курсун черттик. Комузга катышканыма 1 жыл болду. Бизде талай колледжи окутат. Бул күнү Жаштар маршы дегенде мурунку жылы жаттаганмын. Комузга кантип кызыгып калдың? Мен комузга биринчиден менин Касиет Нурдана мага совет берди. Комузга барасыңбы деп. Мен мамамдан сурадым. Мамамдан сураганда мамам макул деди. Ошон үчүн мен комузга качып калдым. Мага комуз аябай жагат. Комуз улуттук аспап.
Мен жакшы окуйм, менин аяка комузга кичинекей бир жыл болду келгениме. Мен Кере өзөнү жана Жаштар маршыны билем. Ийримде иштеген Бермет Кыдырова өзү ушул мектептен окуп 7-классынан тартып эле Таалайкүл Марасулова жетектеген комузчулар ийримине катышып, комуз черткенди үйрөнүп, ага кызыгуусу арткан. Мектептин болочок мугалими, учурда Бөбүсара Бейшеналиева атындагы университеттин 5-курсунун студенти. Балдар аябай көп, бул еще жарымсы эле. Канча бала бар? Так, общий где-то бир 20 бала бар. Азыр да кызыгып көп келишет, особенно мектептен сурапчы. Ушундай барбы, катышсам болобу деп, кызыгуулар аябай көп да, ошо наоборот ошо мени аябай сүйүндүрөт. Балдардын главное мага желаниясы, баарынын эмеси бар. Комуз чертейин деген кыялы, кээбиркилер ушу кыялданып келишет. Ошолор ушу баты үйрөнүшөт да комуздучу. Балдарга задание берсең, көнүгүүлөр берсең бат жатташат. Аябай жагат ушу комуз бергеним балдарыма. Университетке тапшырган бир себеби да ушу комуз ийримине барган себеп болгон да. Бизди аяктан окуткандан тышкары 3-курстан баштап биз уже мектептерге иштей баштайбыз да. Мектепте сапаттуу билим берүү менен бирге балдарды ар тараптуу өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бөлүнүп, ийримдердин түрү көбөйгөн. Ар бир ийримге өзүнчө кабинеттер бөлүнгөн. Мында шахматка кызыккан балдар канча болсо, кыздар да ошончо экен. Мелдештерге катышып, алдыңкы орундарды алган мектептин өзүнүн курама командасы да бар. Шахмат менен 4 жылдан бери кызыгам. Анан мага досторум менен аябай ойногон жагат. Агай аябай жакшы бизге жанагындай эмелерди өрөт. Упражненияларды өрөт. Мен шахмат менен кызыгам. Качандан бери үйрөнүп атасың? 7 неделя менен эле үйрөнүп атам. Агай жакшы үйрөтүп атат. Ушу Айнура Базарбаевнанын колдоосу менен мынакей шахмат кружок ушул жерде ачып ойнотуп атабыз. Бул жерде шахматный командныйга барып катышабыз. Биз мектептен соревнованияга болгондо булар жеке өз атынан чыгышат. Балдарыбыз жакшы такшалып калды. Школдун уже өзүнчө сборный командабыз бар. Алар менен өзүнчө иштейбиз дагы. Анан келечекте сборный команда выпуск болгонго уже жакындап калды, 8-9 класс. Алар чыгып кеткенде кийинкиге дайындаш үчүн дагы алдылай жаңыларды набирать этип турабыз жылыначы. Ошондо биз подгруппа бөлүп койгонбуз. Подгруппага бөлүп койгон себеби ар бир күнү өзүнчө бир группалар менен ойноштурат. Сөзсүз жаңы баштаган күчтүү менен ойнойт. Бул шахматта ойногондо жашына карабайт. Жаш бала чоң киши менен ойной берет соревнованияда. Ошондуктан жаңы баштап аткан уже ойноп билип правиласын түшүнгөн, жакшы мыкты ойногон менен мен ойноп турганда абдан кубаттанып турам да. Ушул кабинетти атайын кружокко бөлүп берген Айнура Базарбаевна. Ушул жерден өтүп турасыңар деп. Жакшы. Кружокко балдарга көрөп катышабы, кыздарга көрөп кызыгабы? Теңме-тең. Кыздар менен балдар теңме-тең келишет. Мектеп лицей болгондуктан лицейдик компонент деген ставкалар аркылуу ийримдерге келген окуучулар баарына акысыз катыша алышат. Ал эми мамлекеттен бөлүнгөн каражатка ремонт иштери бүтүп, мектеп көмүрдүн ордуна быйыл газ менен жылытылат. Лицейский компонент деген дагы ставкаларыбыз бар. Ал деген именно математика, табигый илимдер багытына берилген. Мындай айтсак, негизи мамлекеттик компоненттеги сааттан тышкары дагы кошумча сааттар өтүлөт. Мамлекеттен ремонтко бөлүнгөн каражатка быйылкы жылы ремонт жасалды. Мектептин фойесин кеңейтип, жарыктандырууну кылдык. Китепкананы жаңы ремонттолгон кабинетке көчүрүп, ДПМ кабинетин ачтык. Кыргыз теплоэнерго азыркы учурда котельныйны бүтүрүп, азыр Газпром газ кошуп атат. Буюрса быйылкы жылы газ менен жылыйт. Мектеп окуучуларынын дагы бир жакшы көргөн мугалимдердин бири ушул мектепте 17 жылдан бери эмгектенип келе жаткан дене тарбия сабагынын мугалими Анаркул Кадырбеков. Анткени акыркы мезгилде спортко кызыккан балдардын саны арбын. Эл аралык уюмдар менен кызматташууда тажрыйбалуу мектеп Азия футбол конфедерациясынан футбол мектепте деген долбоорду утуп алышкан. Аталган долбоор Борбордогу 55 мектепте иштеп, азыр 1-2 класстан баштап балдарды футболго даярдай башташкан. Албетте, окуучулар спорттун башка түрлөрү менен да машыгышат. Мени караңlar.
Toptu. Barıp 1, 2, 3, 4, 5 degende töz. Düşünüyor mu? Oң but menen elini, sol but menen elini aldayımız. Ronaldo. 5-cisi töz. Tepkine. Ortosu menen. Yaxşı. Bizde sertifikatқа okuttu. Andan keyin biz lisenziya aldık. Biz 13 yaşқа чейинки балдарды тренировка кылууга укук алдык да. Белгилүү футболисттер чыгат деп ойлойм. Чыгыш керек. Азыр Бишкекте гана башталды. Бул 7 областта болот деди бул проектчи. Болсо жакшы. Жакшы проект болуп, канча фестиваль болуп өттү. Азыр ар бир мектептеги ошол тренерлер бири-бирибизге барып жакшы көп мелдештер болуп атат. Мен спорттун көп түрлөрү менен маштырам, балдардычы. Биздин окуучулар көбүнчө волейболго кызыгышат. Волейбол, футбол, баскетбол. Анан Ордону дагы жакындан бери киргизи өзү мектеп лигасында Ордо бар, улуттук оюндардан. Şu Ordoну дагы катышайлы деп атабыз, 9 коргол. Ошол спортко кызыккан балдарга эмне айткыңыз келет? Азыркы жаштарга спорт жана спорт деген келет. Азыр бардыгы бар. Мына карагыла. Биздин убакта мындай футбольный площадка жок болчу, мини футбол. Азыр ар бир көчөнү карасаңыз площадка, мини футбол, жана тренажерный залдар ачылып атат. Балдарга аябай жакшы болуп атат. Только машыгыш керек азыр балдарчы. Мектепте жаш педагогторго көп жылдык тажрыйбаларын бөлүшкөн Бурмабүбү Орозобекова өңдүү мугалимдер эмгектенишет. Чейрек кылымдан ашуун өмүрүн балдарга билим берүүгө арнаган эжеке түйшүктүү кесибинин ысык суугуна кайыл боло өз кесибинин өтөөсүнөн чыгып эмгектенип келүүдө. Баягы жүрөгүмдөн ушу мээрим төгүлүп балдарга арналып калгандан эч нерсеге аз кырылбай эс алуусуз дагы иштеп келатам. Ушундай 30 жылдан бери жаш мундар тарбиялап келатам башталышкасында. Анан сүйүнгөн күндөрүбүз да бар, кубанычтуу кайгырган күндөрүбүз да бар. Эми сүйүнгөн күндөрүбүз ушу балдарга А деген арифти таанытып, кийин ушу мектеп босогосунан учуп кетип, анан жакшы кадрлардын ээси болгондо аябай кубанып келем азыркыга чейин. Мектеп табигый, илимий, математикалык багыттагы лицей болуп саналып, окутуу орус жана кыргыз тилдеринде жүргүзүлөт. Мектептеги дагы бир өзгөчөлүктөрдүн бири мугалимдерден дресс-код талап кылынып, педагогдор жамааты мектепте бирдей формада кийинишет. Бул салт мектептин былтыркы жылы өткөн 60 жылдык мааракесинен бери улантылууда. Окуучуларга үлгү катары өзүбүз дагы педагогикалык жамаат бирдиктүү форма тиктиргенбиз. Аял затын бардыгыбыз ушундай форма кийип, ар бир сабагыбызда сабак өтөбүз. Негизги максат бул лицейде окуучуларды математикалык багытта жакшы билгичтиктерди, көндүмдөрдү калыптандыруу. Олимпиадаларга ийгиликтүү катышып келе жатышат окуучуларыбыз. Былтыр райондук олимпиадалардан биология предметинен 1-2, 3 орунду алганбыз. Мектеп ата-энелер менен тыгыз кызматташып иштешет. Педагогдордун айтуусунда балдарды тарбиялоодо ата-энелердин жардамына муктаж. Ар дайым биздин класс жетекчилер, ата-энелер чогулушун алып барып турат. Мектепте ар кандай мындай кызыктуу иш-чаралар болгондо ата-энелерди сөзсүз чакырып турабыз. Спорттук мелдештерге дагы байма-бай катышып турабыз. Райондон болсо баскетбол, волейбол боюнча месталарды алып турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй эле бул жакта биздин сыйлыктарыбыз турат. Шах бизде кружоктор дагы аябай кенен иштейт. Бул жылы аябай көп кружоктор ачылды. Айта кетсек, шахмат, би, комуз, андан кийин ошондо бизде информатика кружогу дагы бар, англис тили кружоктору. Ал жака көптөгөн балдар ата-энелер кызыгуусу менен келип бизден сурашып, балдарын ошо кружокторго дагы беришет. Мектептин турмушу өзгөчө. Күнүгө чоң жоопкерчилик менен окуучуларына ашыккан мугалимдер, сабакка жөнөшкөн окуучулар, келечекте дал ушул мектепте окуган баласынан көптү үмүт эткен ата-энелер бар болгула, чарчоону билбей, балдарыбыздын билимин, тарбия таалимин мойнуна алган ардактуу кесип ээлери.